Программабызды улантабыз. Бизге келген кийинки коногубуз менен кубанычтуу түрдө тааныштырабыз. Бизде бүгүн конокто Закым Нары Атбашы кооперативинин жетекчиси Сакина Алиева, Зумрат эжеке. Кутмандуу таңыз менен. Кош келипсиз. Келиңиздер, сиздер шырдактарды жасап, ошондой бир кооперативди жетектейт экенсиз. Кантип баштадыңыз эле негизи? Эмнеге шырдактарды ушундай кылууну ойлодуңуздар? Негизи кантип башталган? Эми бул союз тарагандан кийин өзүңөргө белгилүү келиндер, кыздар жумушу жок калды. Мурда айлыгы бар эле, ар бир кишинин иштеген иши бар эле дегендей. Детсадка берип келиндер жумуштарын иштечү эле, андан кийин жумушу жок калды. Анан мына бул жүндөн жасалган буюмдарды унутта калып эле, жалаң килемдерди пайдаланып эле, синтетика шерстин салган килемдерди пайдаланып эле биздин ата-бабадан, энелерибизден, чоң энелерибизден калган буюмдан жасалган буюмдар унутта кала баштады. Ала кийиз унутулду, шырдагы унутулду, пайдаланбай калышты. Анан ойлодук, келгиле деп кыздар менен чогулуп сүйлөшүп, бир чети жумуш болсун, экинчи чети ушу алектенип көрөлү. Биздин ошо унутта калып бараткан буюмдарыбызды, жүндөн жасалган буюмдарыбызды кайра жандандыруу максатында дагы үй бүлөлүк бюджетке дагы кошумча киреше кирүү максатын алдыга койдук дагы. Анан ушул жүн менен алектенип иштей баштадык. Өзүңүз баштадыңызбы башында? Биринчи ошо үйдө балдарга жасалган шырдактар бар эле. Ошону иностранецтер келип, анан сатып алып кетишти. Ошондон кийин ошол ой пайда болду менде. Сатса болот экен да, демек бул акча болот экен да, иштебеген келиндер үйдө отуруп жумуш орду менен камсыз болот экен да деген ой пайда болуп, анан ошондон кийин анан ошо жүн жакшы сапаттуу жүндөн сатып алып, өзүбүздүн койлордун жүндөрүн сатып, баягы обработка жасап, кийиз жасап, анан ал жерде таланттуу кыргыздын таланттуу кыз келиндери бар экен. Бирөө оет экен, бирөө шырыйт экен, бирөө жөрмөйт экен. Ошолор болуп чогулуп уюшуп, кийиз жасап, баарыбыз семейный үйдү да, келиндеримди дагы жумушка тарттым. Ошентип бизнес болду. Үй бүлөлүк бизнес дагы болду. Үйдөгү эркектерибиз да иштеди, кийиз жасашты. Ошентип отуруп, өнүгүп, өсүп, көп киши жумуш оруп, жылдан жылга буга мындай кызыгуулар пайда болду да, иштейин деген кишилер көп болду. Анан сөзүңүзгө аралжы. Көчмөндөр оюнуна бардыңыздар да? Бардык, катыштык. Ошол жүрүшү жөнүндө айтып бериңизчи. Көчмөндөр оюну абдан жакшы өттү. Бул мероприятияны, этнофестивалды уюштургандарга чоң рахмат деп, чет элден келгендер менен переводчиктер аркылуу маектештик. Аябай ыраазы болушту. Биз дагы келебиз. Кыргызстанга элеликтери бар экен, биринчи келгендери бар экен. Бул этнофестивалды абдан жакшы уюштуруп турсаңар, кыргыз дегенди тааный электери бар экен. Ошолор келип, ушундай жакшы үрп-адат, салт санаңарды көрүп отуруп, аябай таң калып отурабыз. Абдан чоң ыраазыбыз. Биз дагы келебиз дешип, биз менен маектешти. Жакшы эле сатып алып атышты бана? Эми алар баягы чоңурактарын сатып албайт, майда чүйдөлөрүн сатып алды, анткени алып кеткенге кыйын да. Бирок визиткаларыбызды алып, в дальнейшем биз силерге чыгып заказ беребиз, иштешебиз деген клиенттер болду да. Айтып бериңиз, бул экологиялык жактан таза, анын баарын тең түшүндүрдүк, сөзсүз да. Бул деген экологиялык жактан таза, ден соолукка пайдалуу. Илгери биздин аталарыбыз 90-го, 80-ге чыгышкан да. Эмне себептен чыгышкан? Жашаганы боз үй, отурганы шырдак, ала кийиз, сыз өтпөйт да. Бүт ооба. Туш тарабынын баары жүндөн жасалган буюмдар, урунган буюмдары дагы натуральный, жана териден жасалган, жыгачтан жасалгандар. Ошон үчүн алар ооруганды да билген эмес, ошончо жашка чыгышкан. Себеби ошол ден соолукка абдан пайда экен да, биз аны өзүбүз унутуп коюп эле, аны пайдаланбай жүргөнбүз. Эми бизде дагы буюрса ошого кайра барабыз, Баягы бир бүгүнкү күндө ушундай заманбап батирелерде дубалдарын ушундай керегедей кылып, дизайн жасап, анан кийин астына ушундай мого окшогон өң ушу сыяктуу кийизден шырдак коюп койгон экен да. Килемчени коюп атышпайбы? Хай-тек стиль тегибу деп атпайлыбы? Бирок ушундай шырдакты койгон экен. Бир бөлмө атайын ушундай кыргызча орнаменттер менен жасалган сонун батир болуп тур да. Аябай мага жагымдуу болду. Ошондой мекендештерибиз болсо, сизди каяктан кантип табышат? Биздин эми даректерибиз бар, визиткаларыбызды алышты. Биз эми азыр жанакы евро ремонт болгон үйлөргө
атайын ошо шырдактардын өңдөрүнө мына ошолор ошого ылайыктуу. Мурун кыргыздар мындай ак боз кылып жасаган эмес да, эч качан. Мындай кооз болгондо. Анан бул боёгу да жок, ден соолукка дагы жак, ушундай буйрутмаларды берип атышат. Өз биздин эле кыргыздар. Муратжеке, анда бизге керек да. Озеки дагы бир телефон номериңизди айтып койсоңуз жакшы болот деп ойлойм. Биздин көрүүчүлөргө. 773 88 02 68. Биздин дарек. Дагы жолу. 773 88 02 68. Жакшы. Шырдактар тууралуу сүйлөшсөк, баягыдан бери дагы жакшы маектештик. Өзү шырдактарды айтып атасыз, мындай ак шырдактар мурдагы заманда, ата-бабаларыбыздын заманында жасалган эмес. Демек, бул баягы азыркы заманбап мезгилине жараша заманбап шырдактарда булар. Бир шырдак жасаш үчүнчү канча айымдар эмгектенесиздер сиздердин кооперативде? Анан кийин бир шырдакты канча убакытта жасайсыздар? Биздин кооперативде 50ден ашык айымдар эмгектенет. Анан биз буйрутма берсе, бир шырдакты, чоң шырдакты 15 күндө бүткөрөбүз. 15 күндө эле. А бир айым жасаса, аны бир 3-4 айда араң бүткөрөт. Аябай эле көп. Мунун эми жумушу абдан оор да, мына колдун жумушу, ишенишпейт. Мына кантип тиги колдо кантип жасасын, машинкаңар бар болуш керек деп кээ бирөө ишенбейт. Анан кээ бирөө карап көрүп, жок бул колдук экен дешет. Машинкага коюшту эле ыңгайсыз болуп туруш керек. Андай машинка жок, чыга элек азыр дейбиз. Анан мына ошол ар бир мынамтып бирден сайып отуруш деген канча убакыт. Бел ооруйт, кол ооруйт, көз талыйт дегендей. Көздүн майын коротуп деген сөз. Көз майын коротуп, буга абдан чоң эмгек жумуш алат. Ошон үчүн мунун баасы дагы кымбатыраак болот. Канча болот бир шырдак? Эми бир шырдакты ар кандай сатып алуучу 3 метр, бул жагы 2 метр болсун. Сатып алуучуга жараша болот. Кээде 15ке да беребиз, кээде 18ке да беребиз. Туура эле сатып алуучу 1000 сом. 1000 сом. Сатып алуучу менен сүйлөшүү иретинде болуп калат да, баа. Анан така бир баланча деген баа жок. Мынча сом болот деген бир туруктуу баабыз жок да. А бирок ошончо акчага сатып алсак, кийин небере чөбөрөлөрүбүзгө дагы жетет. Ошону бир сизге салып коюш. Ден соолукка пайдалуу. Бир иностранец айтат да. Муну силер өзүңөр билбейсиңер баркын дейт. Биз муну алабыз дейт. Алар көбүнчө ушу кичирээк размерде алышат. А бирок азыр буйрутмаларды чоң размерге да берип атышат да. Неме ошого дейт, биз дейт, мындай жылаңач денебиз менен 15-20 минутада суткасына бир жолу жатабыз дейт. Чалкабыздан да көмөрөбүздөн да дейт. Адамдын денесиндеги уулуу заттарды соруп алат дейт. Адамдын денесинде да уулуу заттар болот. Ошолорду соруп алат дейт. Соруп алат бекен? Абдан пайдалуу дейт. Бул ден соолукка жакшы массаж болот дейт. Биз ушуну ошол иретинде да пайдаланабыз дейт. Үй буюму катары дагы эмес, ошондой иретте да пайдаланабыз дейт. Ошолор айтканда алар билет экен. Бизге караганда алар билет экен да. Анан биз да таң калдык, ой ошону өзүбүз билбептирбиз деп. Демек, ата-бабаларыбыз билишкен да ошону илгери элечи. Билген да. Көрөгөч эл болгондо барды, ошон үчүн бүгүнкү күнгө чейин улуу кыргыз деген эли жашап келатат, жашап жүрөбүз дегендей. Сизге рахмат, Зумрат апа, келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым колуңуздардан көрүңүздөр төгүлүп, кыргыз элинин эли үчүн эле эмес, дүйнө эли үчүн ушундай пайдалуу шырдактарды чыгарып жүрөңүздөр. Ишиңиздерге ийгилик. Сиздерге да чоң рахмат, ушинтип бизди келип, ушул информациябызды алып, элге таанытып, биз дагы эл билип атат, керек адамдар бизге чыгат, биз да элдин буйрутмасын аткарабыз дегендей. Буйрутмалар толуп кетсин. Рахмат. Сизге чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат.